Өрүк бактарын зыянкечтерден сактоо жана түшүмүн жогорулатуу боюнча химиялык жана органикалык дары-дармектер пайдаланылып келет. Ал эми зыянкечтерге каршы колдонулуп жаткан химикаттарды багбандар туура пайдалануусу абзел. Болбосо адам өмүрүнө да зыянын тийгизүүсү толук ыктымал. Айыл чарба министрлигине караштуу химиялаштыруу жана өсүмдүктөрдү коргоо боюнча облустук башкармалыгынын жетекчиси Мунарбек Тобутов ар бир дары-дармекти өз тартибинде колдонсо, эч кандай зыяндуулугу жок деген пикирде. Пестицид туура пайдаланышыбыз керек. Анын регламенти бар, идишинде жазылган, күтүү мөөнөтү, ишке чыгуу мөөнөтү, дозасы, канча сууга аралаштырыш керек, ушундай көрсөткүчтөрү бар. Ошону туура пайдалансак, биз уланып калабыз деп ойлобош керек. Себеби туура пайдаланыш керек. Бул боюнча адис катары өзүбүздүн кеп кеңешибизди дыйкандарга берип келебиз. Мындан сырткары дарынын таасирдүүлүгү жана бактын ар бир бутагына чачуу үчүн атайын техника керек. Жеке ишкерлер тарабынан алынып келинген бул техниканын жардамында багбандар бир топ түйшүктөрдөн арылат. Биринчи кезекте убакыттын үнөмдөлүшү жана дарактын бийиктигине карабай дарыны тегиз чачуу жагынан ыңгайлуу. Жакшы жерлери бул өрүктүн астыдан баштап, эң астыңкы жерден баштап, ошо учуга чейин 35 метр бийиктиги. Турасыга 35 метр, бийиктиги 24 метрге чачат. Жумабай Рыспаев өрүк бактарын 3-4 жылдан бери дарылап келет. Дарыланган өрүк сапаты жагынан базарда өтүмдүү болот жана түшүмдүүлүгү да жогору экен. Буга чейин ал өзү өстүргөн өрүктөн аз түшүм алып, базарда да арзан баада сатып келгенин айтат. Мурда өрүктөр болбойт эди, каразаң болуп, курт түшүп, түшүмдү аз берип жүргөн, 20 килограммдай ар бир түбүндөн берген болсо, ошондо дарылаткандан бери азыр өрүктөр бир түптөн азыр 50 килограмм, 40 килограммга чейин берип атат. Сапаты жакшы. Базарга алып чыксаң дагы свети жакшы болуп, өрүктөр мындай килограммы дагы оорлошуп, өрүктөр жакшы болуп атат. Багбандардын өсүмдүктөрдү дарылоо маданиятын толук түшүнбөгөндүктөн зыянкеч курт-кумурскалардын көбөйүүсүнө шарт түзөт. Ошол эле учурда ар кандай зыянкечтердин айынан бактардын түшүмдүүлүгү жоголуусуна алып келет. Баткен районунун Самаркандек айылындагы өрүк бактарында зыянкечтер көбөйүп, багбандар түшүм ала албай калган учурлар катталган. Мына акыркы жылдары зыянкечтерден келген чыгашалардын эсебинен түшүм 30-40%ке чейин түшүп кетип атат. Самаркандек зонасын ала турган болсок, Актатыр, Аксай айыл өкмөттөрүндө баягы непарный жуп эмес жибек курту көбөйгөндүгүнө байланыштуу акыркы 4-5 жылда өрүктөн дыйкандар түшүм ала албай жатышат. Баткен районунун аймагында 625 гектар өрүк багы бар. Түшүмдүүлүктү жогорулатуу боюнча эл аралык уюмдар тарабынан да колдоолор көрсөтүлүп, бир топ долбоорлор иш алып барууда. Агрогоризонт долбоору боюнча Баткен районунун аймагындагы өрүк бактарына B58 дарысы акысыз чачылууда. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7 канал Баткен өкүлчүлүгү.